Достор, эгерде арендага машина издегендер болсо, көрсөтөйүнчү. Мындай машиналар турат. Эконом, комфорт, комфорт плюс машиналары. Бааларын айталы: экономдор 1000 рубльдан башталат, комфорттор 1,5дан, комфорт плюстар болсо 2000 рубльдан башталат экен. Например, могу жакты комфорт плюска 2000 рубльдан алып минсеңиздер болот. Парктын проценти 3%. Депозит боюнча эгерде комментарийиңер болгон болсо, бул жактан СБ текшерет, служба безопасности. Ошол жактан карап, өздөрү менен сүйлөшөсүздөр. Комментарий болсо дагы, машина алсаңыздар болот. Жаңы водительдер болсо да, келип көрсөңүздөр болот. Учурда Kia Rio, Solaris машиналар бар экономго. Комфорт плюска машиналар негизи азыраак экен, бирок экономго машина көп экен. Келип тандап алып кетсеңер болот. Дубинская, 71, строение 12. Телефон номерин жазып койдум. Звонок кылып, тактап сурап, келип алсаңар болот. Алар да сөзсүз түрдө договорун окуп аласыңар. Ал жагын өзү жакшы билесиңер. Келе бересиңер, машиналар учурда бар, тизилип турат. Саат 4төн 30 мүнөт өттү, таң атып калды, карагылачы. Биз болсо жөнөдүк. Мынабу жигар батпайт экен, муну бияка салайлы. Салондун ичинде каяка кетип атканын түшүндүңөр, а? Каяка кетип атканын түшүндүңөр. Жаныңдан жаныңда булар, кайрамактар бар, сумка даяр. Суну мындай коелу. Таң атпай зарыл экен да. Балга жөнөдүк. Кыйратып иштеп коюппуз бир жума. Ким менен дебейсиңерби? Мирбек Асанкулов, кандайсыз, братан? Туугандар, кандайсыздар? Баягы эле Мирбекти кой, өзүң жүрө берет экен деп кой. Балга жөнөдүк. Эртең мененки 4:30. Эртең менен эмнеге очки тагып алды дебегиле, жаңы эле уйкудан тургам. Уйкудан туруп эле Мирбекке келдим. Көздөрүм ишип, поездге келип калган. Кыскасы, чач баштарды көрүп атасыңар, маанербейбиз. Кебетеге, капатага кеттик. Анда балыкка барайлычы. Кандай балык болот экен? Балыктан чыгып туруп дальше иштейбиз. Бирокчу азыр 6дан башталат экен да, 6дан 6га чейин 12 саат отурабыз. 6да чыгып, анан кайра да ишти такси кылабыз. Ишти да, таксини да кылган бала ким десе, мен көрсөтүп коелу, майлыбы? Кеттикпи мурдан? Кеттик. Анда Балашка барабыз. Бир жарым саат бар болсо керек, жарым сааттан өтүп. Саат 5тен 40 өттү, келдик биз. Мощный жер экен, бирокчу жолдон Алайканы алдык. Алайка, салам алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз? Даяр да. Алайка эвакуатор айдайт. Анан кеч барганда машинасына таштаганда машинасын көрсөтүп коем. Азыр номерин коюп койдум. Кимге эвакуатор керек болсо, кыргыздар, номерин сохранить кылып ала бергиле. Кудай сактасын, бир күн бир эмес, бир күн кереги тийип калар. А эвакуатор айдайт, 24кө 7 иштейт. Бирок мощный жер экен. Мына жерге биринчи жолу келип атабыз. Буга чейин бир канча жердиге бардык, салыштырмалуу нормальный экен. Токиого окшош го өзүнчө эле. Азаман ал жактарын көрсөтөм, кирген жактарынчы. Жайгашып алайлы. Карагыла, мындай беседкалар бар экен, бирок яман кымбат экен. Дам беришке яман кымбат экен, бирок бардыгы бар экен да. Фонтаны жок экен. Өткөндө балыкка бардык, бир 15 күн, 20 күн болуп калды окшойт. Чайка дегенге бардык, Жуковский жака. Бул болсо мындай эле айтып кое берейин, реклама болуп калгандай болуп калам да. Балашихада рыбалка, платная рыбалка десеңер чыгат. Мына жерде айталычы, мисалы, мына алам десеңер, мисалы, отура турган жерини 20 000 экен 12 саатка. 12 саатка 20 000. Элестеттик эле, мындай шашлык кылып. Эми акчасын кечээ звонок кылып сураганбыз да. Шашлык кыла турган жер бар экен, мына сапыра тургандар бар экен, мусоркасы бар экен жанында. Мынан карагыла, эң эле өзгөчөсү, суусу бар экен. Эң тунук суусу бар экен, кол пол жууганы. Мощный экен. Бул 12 саатка 20 000 экен, бирок кымбат экен. Суткага алам десеңер, мына жакта турат го, суткасына 124 000 экен. Элестеткиле, 124 000 экен. Бирок ичинде пар сар, баня саня, любой ичинде экен да. Балык салык мондой беседка сеседка пар сарынан бери ошо 124 000 экен суткасына. Мына жактан көрсөтөм, көрөсүңөр. Азыр жайланышабыз. Азыр кандай балык тутабыз, билбейм. Өткөндө Жуковскийге бардык, бирок мощный жер экен да. Ортосунда жанагы циркуляцион фонтаны бар экен, бирок ал жер только балык тутат экенсиң. Эми багындай жерлери бар экен, 8000 экен мондай жерлеричи. Бирок бир адамга 5000 экен балык тутканы суткасына, 12 саатка 3000 экен. Биз саат 2де бардык эле, 7ге чейин экен да. 2де барып алып, обедте 7ге чейин 3000 бергенден көрө 2000 кошуп сутка отурганыбыз жакшы деп, эртеси күнү 2ге чейин отурдук сутка. Элестеткиле. Бирок балыгынын даамы дагы мощный экен да. Баягы суу мисалы мындай турган болсо, жөн эле турган болсочу, жыттанып калат да. Көлдүн дагы, суунун дагы, балыктын дагы жыты бар. Ал жактын балыгын куруп жедик. Эми эң чоңу 3 килограмм 800 кармадык, а так 1 килограмм балык кармадык. Кичинекейчи, нормальный балык кармадык, акчасына стоит экен. Мына жер саатына 150дөн деп атат, 10 саат отурсак, 1500 экен. Администратор ровно 6да келет экен, биз эртерээк келип алыппыз. Азырга чейин болсо мынтип көрсөтүп чыгам. Салганда сразу эле тартты. Мына кыйшайганын карагылачы, ё. Келип атабы? Келип атат, келип атат, мына карагыла. Мунун кайфы бөлөк да, мунун кайфы бөлөк. Ой. Буком. Кана, кана, келип атабы? Келип атат, келип атат. Опа, мына, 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 мына. Ох, жаныңдан. Келген кадамыма ыраазы болуп кеттим. Мынакей. Бир 5 мүнөт болду да салганыбызга, бирок а. Алдыңдай менен эле тартып атабы, э? Ё-моё, эмне салдыңыз? Меники эмеспи? Так, апарыш калыптыр. Апарышкабы? Чоңдугун бир көрсөтүп коюңчу. Кило жетпейт да бир. 800-700 грамм чыгат. Так, нормально. Мирбек аканыкин үзүп кетти да азыр. Короче, Мирбек ака нарыкка басып кетти эле. Жерде мен отурам. Бирге жайланыштым мен. Ал ака аяка жайланышты. Мирбек ака отура, и кетип калды эле. От кетти го. Барып тартып балык келип атты эле, келейин дегенде үзүп кетти. Крючогунан бери. Мен поплавок салып койдум. Поплавокту мына жерде аренда берет экен, азыр көрсөтөмүн. Могул жем. Жемди сатат магазининде. Мындай кыласыңар. Кыргызстандагылар кылбаса керек, а? Мындай кыласыңар дагы. Ороп туруп ыргытасыңар. Сыңкыйтып. Мына апарыш. Курт. Бул мака. Эй, чоң экен, аке. Токто. Бери калып келер. Кетти. Кайра келет, такар. Мирбек ака дагы кармады. Колдун иштешин көрүп атасың. Садоктап келатат. Болот, сеники мында. Ошол жактан эле. А, көрдүм, көрдүм. Кана? Көтөр, көтөр. Ылдый да. Кичине көтөрүм. Жетип качкан. Опа. Мощный болду. Мощный болду. Мына кара. Нормально балык туттуңуз, Мирбек ака. Ё-моё. Не, кете берейлиби? Баары нормал болуп, акча жетпей калчу эле. Азыр келгенде ошондой дедик эле. Көп балык кармабасак, кантип алып чыгып кетебиз дедик эле. Ниетке жараша болду да, бирок а. Канча болду келгенибизге? 6:30да салганбыз. 7:30 болду. Ой, 1 саатта. 1 саатта, га? Кырып жүрдүк. 1 саатта кырып салдык. Азыр мына жакты көрсөтөм азырчы. Мына баалары, мына Токиого окшогон жер, а? Токио дедиңиз, балайка? Токио эле экен. Ошого окшогон жер экен. Короче, көрсөтөбүз азыр. Мына балыкты көрсөтө алайынчы биринчи. Ратанга окшоп жаман жұтуп тур го, э. Бирок балык быр экен. 1 саатта азыр чагина балык кармап койдук. Ё-моё. Эми чыгарып коюп чай ичели мындан. А? Кысып коет буям эле. Мына көл мындай жер экен да. Бир көрсөтүп коеюнчу. Эми келем дегендер болсо, адресин деле айтып кое бербейсиңби дегендер болот да. Реклама болуп калат да, бекер реклама болуп калат да буларгачы. Эми майли, келем десеңер, мындай эле көрсөтүп коем, реклама эмес. Эми балык тутам, мындай эс алгам дегендер болсочу, балыкка үйрөнүп алгансаң жаман да. Мен келгениме бүгүн 19у, бүгүн 19усу, 19-майда келгем, бир ай болду. Бир айда мына үчүнчү жолу балыкка келишим. Биринчи жолу Домодедово жакта водопад рыбалка деген бар, мурун Ютубка бир видеосун чыгарганмын. Ошол жака бардык, ал жакта эч канча тутпадык бирок. Андан кийин Жуковскийге бардык, Чайка деген. Картадан десеңер, Чайка десеңер, мощный жер, бирок суткасына 5000 экен, 12 саатка 3000 экен. Мына бул 12 саатка 2000 экен, плюс балыгың акча төлөйт экенсиң. Ну, где то бир 3000дөй чыгып калат дейм. Карасаңар, ушундай жер. Адресин мындай көрсөтүп коеюнчу. Так, мынаны басайынчы мен мисалы. Бул жок, интернет анча иштебейт экен да. Интернет бирок анча иштебейт экен. Асты чыгат эмнеден. Новское шоссе, Владение 10, корпус 4, көрдүңөр а. А так издесеңер, мынтип чыгат. Баня на дровах дейт. Артиллерия дейт. Короче, Балашихада. Ушундай жер экен. Ушул жактан келдик окшойт. Мынтип көрсөтүп койду. Рыбалка дейт, баня дейт, карасаңар. Ресторан, лобби бар, шатер, несе, боулинг бар экен. Спасы, курорт, ресепшн. Мына карагыла. Ушундай жерде. Алыс эмес, МКАДка бир ашып барса, бир 10 километр чыкса керек, МКАДдын эле боюнда. Машинага отурган парковкасы кеңири экен. Эң кызык жерин айтайынбы? Кызык жери, биякта шлагбаум турат го, охранасычы. Ошонусу турса, шлагбаумга токтосок эле костюм шымчан чыкты го. Ой, жинди го дедик. Биз машинаны сыртка койдук, а так жер койсо да болот окшойт. Булар өздөрүнүкү окшойт. Биягынан көрсөтөйүнчү мына үйлөрдү. Мощный жер экен. Балыкты куруйбуз. Сүйлөшүп көрөбүз, что бияк адамдары кечээ звонок кылганда бир эле немеси бош деди. Жана сөрүсүч шашлык кылган жери. Бул болсо балыкты жейбиз. Конный клуб дейт. Мындай дагы бар экен. Биягындачы аттар бар экен. Биз машинаны бул жакка койдук. Бирок мощный контент болду да. Жана балык туткан үчөө катар-катар тарткан эле кызык болду да. Мына адреси. Новское шоссе 10 экен. Башка. Үчөөбүзгө бир тарткан мощный болду да. Көп тарта бербейин эми, баягы тутсак баягы эле ошол. Кечирээк чыгып атканда чыгып анан аренданы чыгарыш керек. Могу да арендадабыз. Паркка кошулуп иштейм дегендерге ушул жерде айтып коеюнчу. Белес паркка кошулуп иштесеңер болот. Парктын проценти 2%. Электронный путевой салсаңар болот, офиси бар. Барып, эми баягы бекитип, секитип, нарак-барак деген ордуна ошо электронный путевой салып жүргөн жакшы. Тарс жазасаңар, кеттиңер. Машина арендада, комфортту. Ушу менен келдик. Машина жакшы экен. Белес паркка кошулуп иштесеңер болот. Мен дагы Белес менен иштеп атам. Машина Белестики. Карадандар. Парковкасын көрдүңөр. Жакшы жер. Келип эс алып кетем десеңер, местасын бекер эле айтып койдум. Машина бир нерсе алып кетип алып алайын. Кайра барабыз. Мынанын чоңдугун карагылачы. Ё-моё! Телефон. Телефонду карагыла эми. Бу телефон бу колдой эле бар да экен, мынаны кара. Мынаны карагыла. Ё-моё! Чыгарың чака. Мен туттум, мен туттум. Ол яман тартты да аке. Зорго келди. Жана жетилиге түштүр а? Ооба. Кружок 7. Түшкөндө хам коник түштүр да бул. Ой, не. Ой, не. Акыркы моментте келген. Мынаны кара, сынып тур. Ака, түшүп кетпесин, жакшына карабаң. Эмне, өтүп алыңчы. Мына чоңдугун карап койгула. Вой, мощный экен. Мирбек ак кетип калды, жокпу? Ака сойлоп кетет. Саат 9дан 40 өттү. Мына балыкты карагылачы, мына чоңду караңчы, чоңду көрсөт. Майдаларды ыргытып эле. Майдаларды ыргытып эле. 1 кило. Мына өзү бир 4 кило чыгат. Салып койгон, салып койгон, көрдүм, көрдүм, көрдүм. Качан дейт го. Э, бул дагы мунусу эмес да. Ака, буларды эмне кылабыз эми? Буларды эмне кылабыз десеңер, азыр жамгыр жага берди эле, жакшы мондай алып койгон экенбиз. Короче, анау бирөөсү, экинчиси мына толуп калган. Бул уже, буда дагы бир 10 килоча бар. Көп көтөрүп эле коеюнчу, көрүп атасыңарбы? 6:30да келдик, 9:30 болду, 9дан 40 өттү. 3 саатта балыктын энесин таанып койдук. Нормально тутуп койдук, базар жок. Кыйын экенбиз, а үчөөбүз тең рыбак экенбиз. Рыбак экенбиз. Бирок эң чоңун мен туттум, ака, а азырынча рекордто мен. 4 килограммча бар, 3 килограмм 8, 3,5 кило чыгат. Мен али чындай элекмин. Апарыштан запас кылып алып койдук. Жамгыр жаап эле, үстүн жаап койдук. Короче, мощный болуп атат. Болду эми, бүткөнү тартабыз эми. Көп тарта бербейли, а. Эми эмне кылабыз, алайка? Лештерди ыргытып. Аты леш ба? Леш. Ана арыктар, а? Один. Два. Ана өлүп калып турушат. А, тирүү экен, тирүү. Три. Четыре. Чоңду ыргытырбек. Болот. Көрдү, көрдү. Ыргытырабыз де. Барбы, Мирбек ака? Эми эмнеге ыргыттык, алайка, айтып коюңчу. Жебегенден кийин, а? Кылы көп анын? Көп. Э, ана түшүптүр. Кылканы көп дейт, көп дейт. Чоң экен, чоң экен. Барбы? Кылы көп экен, ошон үчүн неме ыргытып эле дейт, бекер эле. Акча төлөп эмне кереги бар? Ох, нормально экен. Нормально, нормально. Чоң болот ошону. Коюбуз. Бияка, бияка алыңыз. Ушинтип жаман сан туттабыз да, көрүп атасыңарбы? Мындайларды кылканы чоң-чоң да. Нормально жейсиң. Анау ыргытып жүргендердин кылканы майда-майда көп. Анан ыргытып жүрген жакшы. Акча төлөнөт да буга килограмм. Алар кыздарды да тутуп алгым келип атат. Не дейсиз? Нара карап калды. Тутуп алыппы? А, чыкты. Нормально экен, а? Атын эмне дедиңизби? Толстолобик. Мына чоңдугун карагылачы. Ё-моё, кебетесин карагыла. Өтө чоң экен. Ощущение кандай? Слушай, а вы тут платно приходите, да? Да, платный. Өтө чоң экен. Рекорд койдуңуз, ака, бирок. Что вы с ней делаете? Мынаны карагыла. Жүрөктү түшүрдү. Ой. Бүгүндөн баштап эмне деди? Короче, эр катын дейбиз деди да. Той болуп атат анан да. Отурушту көрдүңөрбү? Анан карагыла. Поэтому мы хотим, чтобы вы поздравили детей первыми. Подходите, обнимайте, целуйте, этот день настал, друзья, давайте радоваться вместе. Ура! Ура! Горько! Дорогие друзья, мы также можем подходить, поздравлять. Жерде той болот экен да. Биякта балык тутуп отурабыз. Чуркалар десек. Не стесняйте себя в эмоциях. Да, конечно, конечно. Ассалам алейкум. Тамаша. Кыздын атасы экен, ак кесип чын жактан жете эле өтүп кетти. Ойлонуп атабыз, мына кантип алып кетет экенбиз эми депчи төлөп. Эки, үч, 10 сетка. О, мына бир сетка бар, төрт сетка. Үчөө толду dey. Вай. Кантип төлөп чыгат экенбиз? Чакан акча болобу, 2 килограмм 700дөн. 700дөн деди. Азыр дагы сурайбыз. Бүттү буюрса. Секин чыгарайын эми. Ой, кол көтөрө албай атат го. Ойбай! Ё-моё! Көтөрө албайм го, э? Мынакей. О, төртүнчүсүн дагы ал, э? О, төртүнчү мешокду дагы ал. Массага. Ушунча дагы бакыт тутасыңарбы, э? Бирөө бар экен буда. Төртүнчүсүн эми алып келдик эле. Канча килограмм чыгат эми? Короче, валла. Мынаны ушу досум, дагы бир досум экөө кийинирээк келди. Келип туруп эле бир 10ду кармап койду. Наркыны кичинелерди. Биз бир 30ду кармадык. 5-10 ыргытырдык жана майдаларычы. Лештерди. Бүттү. Саат 6 болуп калды, эми барайынчы, канча сом дейт экен. Эң кызык акчасы болуп атат. Муну төлөшүбүз керек эми. Барайлычы. Саат 6:43 өттү. Салыштырып бүттүк буюрса. Мына жигер бүттү. Э, сен YouTube'ка качан видео тартасың? Иншалла жакында. Мына бала блогер болом дейт, тартып атам, YouTube каналы бар болбосочу. Сатып алган. Бүттү. Короче, келип отуруп, удочка жанагы кайрымакты арендага алдык, апарыш алдык, сатып алдык, жем алдык. Апарыштын өзү эле 13түк алыппыз, 1000 рубль болуптур. Майда чуйдасы общий биригип туруп, суммасын айтып калып 17 380 болду. Беш оозго чачырдык эле 3,5 миңден түштү. Жакшы дагы экөөң келгенсиң. Болсо экөөң 3,5 бизге түшөт эле. Балык көбүрөөк тутуп алган экенбиз, калганын ыргыттык. Ыраазысыңарбы? Ооба. Ыраазысызбы? Мощный болду бирокчу. Бирок балык дагы сонун болду, контент дагы сонун болду. Айтпай эле коеюнчу, көп ыргытып салдык. 25 килограмм балык алып чыктык да, калганы 20 килограмм таштап бердик. Эми акчасы кымбат экен, килограмм 700дөн экен, элестеткиле. Килограмм 700дөн төлөдүк. Эми биягына бир 8 килограмм акча төлөдүк, калганы биздин счетубуздан болду. Ошондой келем дегендер болсо азыраак келгиле, бирок кымбат экен, эркекче кымбат. Эми такси кылайлы. Мына таштап коюп шашпай бир 9-10дорго чыгып калат экен. Үйгө келип балыктарды таштап, бир душ кылып, машинаны мойка кылам дедим, заправка кылам дедим, мойка кылдым, заправка кылдым. Саатты карасам 10:30. Айда жигер. Айла жок. Мен иштейм деп ойлодум эле. Нарак-барак кылгыч эле 10:30 болуп кетти. Карасам, чота мен бул чей салышым керек экен. Эртең мен 3:30да туруп балыкка кеткенбиз. Иштейм дедим эле, чота окшободу. Андан көрө эртең мен чыгайлы эртерээк. Эртең иштейли. Ушу менен бүгүнкү видео бүттү. Балык жактыбы? Жаккан болсо сөзсүз түрдө комментарий жазып, лайк басып койгула. Каналга катталып электер болсо, каналга катталып коебуз. Кийинки видеодон иштейбиз эми буюрса. Ошол, эми чарчап калдык. Эс алып туруп чарчап калдык. Ошол достор, салам алейкум. Көрүшкөнчө.